үй берсин деп. Келечеги кандай болот деп. Мүмкүн болсо бизге дары-дармек боюнча жардам кылсаңыздар. 3 президент алмашты. Келиндин атасы ушул оорудан каза болгон экен. 6 айлыгынан бери ооруйт. Оору миң ден соолук жалгыз. Кыргызстанда 6 миллиондон ашык адамдын ичинен 400 жакыны айыккыс дартты эсептелинген гемофилия оорусу менен жабыркап келет. Бул дартка кабылгандар өмүр бою дарыгерлердин көзөмөлүндө болууга тийиш. Себеби адамдын канаган жери токтобой көп кан жоготуп коюшу ыктымал. Бул жолу Соло ТВ каналы дал ушул оору менен көп жылдан бери алышып келе жаткан жаштар менен жана алардын ата-энелери менен маек курду. Эмеден баштап ооруп берет, 11 айынан баштап. 11 айынан баштап? 11 айынан баштап ошентип ооруп келатат. Ошо так эме боло албайт, жакшы боло албайды. Улам бир жеринен кан ага берет да, мурдунан агат, эметип гематома болуп темете берет, ар кайсы жерлери шиши берет. Ошо дарысы жетишпей калат, кээде алып келе албай калабыз, айылдар жашайбыз өзүбүз. Ошо менен эметип келатабыз, балам менен эле кыйналып келатабыз. Ошо 14-кө чыкты быйыл, 14 жыл болуп калды. Муну айыктырганга болбойт бекен? Ошо болбойт го, ошо болот деп эмет укол эле башка эчтеке жардам кылган жок, ошо жалаң укол менен эле да. Укол дары менен эле келатабыз. Айже бул азыр бул тукум кууган оору деп калышты да. Кимимиздерде бар мындай оору? Ошо белгиси экен да, илгери кимде болгонун эч кимден билген жокпуз да. Денебизден сурасак алар өтүп кетишкен, анан билбейбиз да кимде экенинчи. Элер айтып калышат, ошо тукум кууйт деп эле, ошо тукум кууп эле эмне экенин белгисиз да, ошо кандай эмне экенин, эмне оор экенин билбейбиз. Сейчас аябай кыйын, балабыз аябай кыйналып келатат ошо. 14 жашта экен. Муну 11 айынан баштап ооруп баштаса, бир айда кээде 2 жолу келип калган учурлар болот. Бир айда 2 жолу келип калабыз, ошо жумасына келип калабыз, кээде бир айлап жатып калабыз ошол жака келип. Шишип эме болуп калгандачы, аябай кан кетип калганда көпкө жатып калабыз. Ушундай эле балам менен алышып эле жүрөбүз. Иштебейм өзүм үйдө. Кайсы айылдан келдиңиз? Чоң Кеминден келдик. Ошо сабактан көп калат, окууга барбай калат, кээде ошо буттарынан мазалабай калат да ошондо. Бул оору жөнүндө көпчүлүгү билбесе керек, мисалы үчүн мен деле азыр билип атам да. Көп адамдар билбейт да, унчалык мектептен ошо эме кылабыз, сактап элечи алып барып жүрдүк, алып келип жүрдүк, алып барып. Ооруп калган учурлар да барбайт, ошо эметип. Үйдө болуп калат көбүнчө. Дары-дармектер да аябай кымбат деп калды. Кымбат, аябай кымбат. Ошо бир эметкен элеси бирөөсү эле ошол бир айтышат, эме деп кымбат турушат депчи биякта бар. Ошо болгонун алып кетебиз, алып барып саябыз, анысы түгөнүп калат. Кайда бияка келип алганга эметип калабыз. Кээде үйдөн сайып калат. Ошол. Бала деген баладан көбүрөөк баягы ойнойт, ошо көбүнчө эле эме болуп калат, ошо кээде өзү жыгылып кетет, басып баратып, эметип кетет, ошо көп байкабай көп эме болот да, балада бала деген балалыгын кылат да. Ушул оору менен ооругандар мындай белгилери кандай болот экен? Жаңы пайда болгондо башталган, мындай денелери көгөрүп баштаган, мурду өзүнөн өзү ар кайсы жерлери көгөрүп баштаган. Мурду канап жүрдү аябай көп жылга чейин. Анан эле кийин анан ошо денесине өттү да, денелери шишип, буттары шишип баспай калат. Жакында эле жатып кеткенбиз, бир ай жаттык. Ошондо да бир диагноз койду, артроз деп, ошо буттарынан мазалабай шишип эметип калат экен да, ошентип ооруйт экен да, бөлөкчө дагы. Улам күчөгөн сайын күчөгөн сайын ошо бөлөк оору пайда болот экен да, артроз деп, ошо буттарынан мазалабай, сөөктөрүн бир жагы кыйшык болуп ушинтип калат экен да. Азыр эч жер кыйшыган жок. Ошо тизеси эметип турат да, ошо мындай басканда кичине эме болуп базалбайт да, жакшы мындай сылтып калат да. Негизи ушу бирөө жакшы болуп кеткендер бар бекен? Андай уккан жокмун, такыр жакшы болуп кетти, ушул оорудан айыгып кеттик деп эч ким уккан жокмун. Оору эле келатабыз да, канча келебиз, баары эле оорутабыз, оору эле келатабыз. Мынча жыл болду, тинче жыл болду деп атышат да. Ооруну дагы берген шыпасын да берсин, эчеке буюрса жакшы болуп кетсин балаңыз.
жалгыз бала экенин. Жалгыз балам. Азыркы учурда бизди көрүп жаткан элден мүмкүн болсо кайрылуу жасасаңыз болот. Биздин элибиз дайыма жардам берип келет ушуга чейин дагы. Ошо кайрымдыктарга жардам сурайм. Балама жардам берип койгула деп. Дарысына үй жок, үй берсин деп. Келечеги кандай болот деп. Ошо жардам сурайм, жардам бергиле. Колуңардан келсе, кыргыз элим. Канча жыл уш бала менен ооруп келатат. Канча жыл эми болуп, өзүм да ооруксам болуп калдым. Алгачкылардан болуп эле 2 тууганды сөзгө тарттык. Алардын ата-энеси 2 ажырым жолго түшкөн. Апасы жакында эле узакка созулган оорудан улам каза болуп калган. Оору менен алышып жатып, мындай кыйынчылык башына түшкөн бир туугандардын барар жери жок. Менин атым Даниярбек уулу Сыймык, 19-тамын. Энеңчи? Жаңкарашбек болсун, бул 11 жашта. Экөөңөр тең ушул оору менен ооруйсуңар. Төрөлгөндөн бери старшина. Төрөлгөндөн бери дарылам, кийин ооругандарда келип лечение алып кетем да. Кийин жылына 5-6 жолу ооруп калам. Ооруганда кээде үйдө ооруп калганда дары алам, кийин бияка келгенде деле дарылам. Көбүнчө дары менен бир болом да. Бул оору менен көпчүлүк мындай жакшы билишпейт экен да. Кандай болуп кармайт, кандай белгилери бар? Мындай чын адамдарга караганда мындай кезип алган жерибиз токтобойт, уруп алган жерибиз мындай көгөрүп шишип кетет да. Кийин бир аз кезип же уруп алган жерлерибиз мындай токтобойт, кан бакша ага берет да. Кээ бир адамдар мындай токтоп туруп кайра токтоп калат, канап токтоп ошондой эмет да. Кийин кезип алган жер мурду канап кетсе деле, кичине жер канаса деле кийин келип жатабыз. Бутубуз ооруп кетсе деле катуу шишип кетет, кийин келип жатабыз. Анан азыр жогоруда эжелер айтып калышты, бул ооруга аябай көп каражат кетет экен деп, мына ушул дары дармектердин баардыгына азыркы учурда ким акча төлөп атат, ким силерге каралашып атат? Азыр өкмөттөн бир аз жардам берет, бирок ал акча жетпейт да. Кийин күн помощь деле жардам берет, бирок алар да жетпей калат. Мындай элден мерк болсо жардам берсе жакшы болот эле. Азыр иниң экөөңөр элесиңер же башка да бир туугандарың барбы? Иним экөөбүз, кийин кичинекей братчикам бар. Ал деле ооруйт, бирок ал больницада жат элек да. Ал 1 жашта болуп калды. Ал да ушул оору менен. Апаңыз жакында эле кайтыш болуптур. Арты кайрылуу болсун. Ушул оору менен жүрсө керек апаңыз дагы. Ооба. Азыр силерди ким карап атат эми? Азыр ажырашып кеткен атам менен апам ажырашып кеткен да. Кийин апам өтүп кеткенден кийин атам өзүм карайын деп алды. Кийин анда эле өзүнүн семьясы бар. Кийин чоң апам бизди карайм деп ушу Бишкекте жашайт да. Атамдын эжеси. Ошо менен жашайбыз азыр квартирада. Иниңер кичинекей болсо аны ким карап атат, мисалы үчүн кичинекей жана 1 жаштагы иниңерде? Ал апасын мындай сагынып эме болуп атса керек. 1,5 жаш болуп калды уже. Ал берки кийинки атамдыкы да, мындай родной эмес берки да. Өгөй атам, ошодо мен жашаган. Ошол жакта калган ал. Демек, алар ал жакта, силер бул жакта. Ошондой. Ал экинчи атам менен калган да, өгөй атам менен. Өгөй атам берк болгон да. Ошо. Апаңыз эмне жумуш кылчу эле? Баягы ошо ооруга аябай көп акча кетет дейт, Мындай өкмөттөн берги акча жетишпеген үчүн берки мындай Шведия иштечү. Шведия иштеп, тиричиликке бир аз жетпесе деле бир аз аракет кылчу да апам. Эмне оорудан каза болду? Былтыр боор ооруп жүрүп ооруп калды да. Боор ооруп жүргөн каза болуп калды. Кийин больницаларга көрсөттүк, болбой калды. Мындай оору күчөшүп кетти да. Апам бизге айтпайбы жүрө бериптир да көп берки. Өзүң 19да болсоң, азыр окууну бүтүпсүң. Кайсы жакта окусам, эмне кылсам дейсиң алдыда? Алдыда аракетим бар, бирок мындай ден соолугума байланыштуу иштей албай калдым да. Иштей албай же окууга тапшыра албай. Мен деле кичинелигимде жакшы окуй албай калдым да. Ооруп, кээде больницада жатып калып, мектепке барганда мектептен калып ушундай 5-6 класска чейин окугам да. Кийин андан бери окуй албай калдым.
Кайсы тараптан сага азыркы учурда жардам керек болуп жатат? Азыркы көп финансы жактан жардам болду. Бир дарың канча сом турат? Бир дарым мен сатып элекмин, бирок кымбат келет да. Бул жака келгенде бизге мындай күн помощь сыяктуу болуп келет, бирок кымбат турат ал дары чын. Андан 6500 эле ушундай эле бөлүнөт өзү бир жылгачы. Андан көп ооруп калабыз биз. Кээде ооруп жатып калганда ал дарым бир айла сайып алганга жетет да ошочу. Бир ай ичени алган жетет, кийин кайра жетпей калат уже. Көп жетпейт. Бирөөсү анда жакшы бир жардам болот деп ойдобуз. Анан Бекболсун акей, чоңойгондо сен ким болгуң келет? Мен деле байкемдин аркасынан жолдоп кетейин деп аткам. Ооруган жаман болуш керек, больницадан көргүң келбей калды. Жата берди. Тажап кеттиңби? Балдарынын ден соолугу үчүн алыс жакын дебей дал ошол ооруканага күн алыс каттаган ата-энелер төмөндөөлөргө токтолду. Мен неберем бар, 2 неберем. Мен ушу 2 небере мурун 6000ден бир жылга 6000ден доза берилчү да эмеге. Мамлекеттердин дары актына жана 8 фактор. Аны ушу былтыртан бери ошону азайтып салышты, 4,5 кылып таштады. Мурун 6000 болгондо эле жетпей калчу эле. Азыр 4,5 болгондо тең боло эчке жетпей калды да. Эң көйгөй ушул болуп атат. Анан эми биздин мен теге Атбашыдан болом. Нарын областынын Атбашы районунан Акмойын деген айылдан. Анан ушул областтарга ушу гемофилия боюнча бир эмелерди ар бир областка өзүнчө бир отделение болуп кандай эме кылып ачса жакшы болчу да. Өткөндө мен не берем жактан кровотечение болуп, внутренний кровотечение болуп, Ашкасанда жара бар экен деп. Түн катып такси менен алып келишекти, о жерден жыгылып калды. Ушундай көйгөйлөр көп болуп атат да. Нарынга бир врачты эметип бияктан дайындап эметкен, эми ал декретке чыгып кеткенде анын ордунда киши жок экен, нарын карай албайт экен. Башка врачтар аларды карай албайт экен. Бул гемофилия дегенди түшүнбөйт экен ушу жерде. Көп врачтын көбү. Гематологдор гана түшүнөт экен биякта. Анан ушу көйгөй ушул жанагы дарын досасын көтөрүп, анан областтарга ачыш керек болуп атат. Көрдүңүзбү? Биз Атбаштан буга келчекти, бала эс үчүн жоготуп коюп, бу жерден келип, түнкү саат 3'те барып, тиги эмеден центр кроптон канап келип куюп, араң дегенде, могу врачтардын кыйындыгынан айтып коюш керек, ушулардын кыйындыгынан эле алып калды да. Мырза бала кетип эле калган. Гемоглобин 20га түшүп калыптыр. Анан ушул көйгөй ушул берет, жана фактордун эмесин көбөйсө, мурункудай жок дегенде 6000га жеткирсе мурунку. Азыр 4,5 кылып таштады. Бул бир көрүп атат. Анан соц помощь тарабынан да мындай жардам көргөзсө, мисалы үчүн мен баламдын 5 баласы бар. Анын 2 ушу гемофилия менен ооруйт. 2 кызы оорубайт, анан 5-чиси бириге чыгып калды. Эми андагы оорубайбы, жүрөк саада болуп турат ушундай да. Анан бул ооруну бир үйдөн 2 тең иштебесе, бир кишини тапкан эчтекеге жетпейт экен да. Мисалы үчүн мына балам жанталашып иштеп атат, жалгыз. А келин иштей албайт, себеп дегенде жана 2 орукчан баланы караш керек. Бер жакта балдарды да караш керек. Ушу эмелерге оорулуу карагандарга дагы бир пенсия сыяктуу пособие бирдеме төлөйбүз деп башташты эле мындан бир 2-3 жыл мурун. Азыр кайра кийин эле жок болуп калды. Ушул оорукчандарды багып аткан аялдарга, апаларга ушул мамлекет орун деңгээлине жараша болобу кандайдыр бир эмеде ошолорго пособие чектеп берсе. Ата, бул сиздерде да башкалар ооругандар жокпу? Кимден жуккан деп ойлоп атасыз? Бул эми эмеден келин менен келген эме экен да, бул келиндин атасы ушул оордан каза болгон экен. Биз аны деле билген эмеспиз, балдар сүйлөшүп тура алды, анан эметпейт. Анан келиндин атасы ушул оордан каза болгон экен. Анан бунун эркек балдары оорубайт экен дагы, кыздын эркек балдары ооруйт экен да. Анан бул келин менен келген оору болуп атат да. Эми бул жана ооруп аткан 2 бала Кудай тилекке чоңоюп эмесе, мунун эркек балдары оорубайт. Мунун жээндери, кызынын балдары ооруйт экен да, ушундай окуя ооруп экен. Через адым кетет экен. Аябай эми ушул мындай эле жөнөкөй эле грипп менен кармап калгандагы булардын кайра калыбына келтириш азап да. Мен Мирзакаримова Роза Эркебаевна.
Уулум Кадыров Давран Хамзаевич. Балам 6 айлығында білгенбіз. Біздің мамамда бар екен да, ушул оору гемофилия оорусуч. Бир иним өлдү. Азырда бир иним гемофилия, бирок булар апамдар Өзбекстанга көчүп кеткен ба, тополоңдон кийинчи. Биз бияктан калганбыз. Балам ошо учетко туруп, с детства рождения. Учетто да. Эми мурун ошо бир балам өлүп калды, бир тиштен гемофилик. 81-жылкы балам. Анда фактор жок эле. Криволар дефицит болчу омалдачы. Азыр эми Аллага шүкүр, азыр эми мына ошо врачтар жугуруп, неме кылышып, мына фактор криволар болуп, азыр эми кичине грипп болуп калса дагы кровить этет. Мен ухаживать этем. Анан жакында үйүбүз жок, биз квартирадабыз. Анан пенсия ала албай, кичинекей кызым үйүнө коюп, паспорт алып берди, ошо пенсия алыш үчүнчү. Ата көзүбүз квартирада отурабыз азыр, кыйланып, данный времячы. Анан ошо 3000 пенсия алат, ал 3000 пенсия квартирасына эм жетпейт. Өзүнүн иштекесине жетпейт. Ал 3000 пул азыркы заманда иштеке эмес экен. Булар гемофилия оорусуну, буларды жакшы уход керек экен да. Питание жакшы болуш керек экен. А питание жакшы болбосо буларда тромбоцит суюлуп кетет экен. Тромбоцит канчы? Эми питанияны өтө жакшы бере албайбыз. Булар основной эт жейиш керек экен. Андай бизде жок. Бул 3000 пул иштеке эмес. Мен ушу баланы караганыма пенсия бербестен жөнөтүп койду соцфондко. 1000 сом менен чыгарып койду. Ол 1000 сом не болот ол? 1000 сом бир айга 1000 сом алып иштеке болбойт. Менде бар, сестренкамда бар, өзгөндө. О бала да гематологда биякта учетто турат, жээним дагы. Бардыгыбызда ушу балдар бар. Чоң уулум өтүп кетти шоору менен, эми ушул балам. Чоң уулуңуз эмне болуп калса болду? Тишинен. Тиши канап, анда фактор жок болчу. Анда кыйын мал, кыйланган малдар эле да мурун. Мына өлгөнүнө көп болуп калды ал балама. Бир 15 жыл, 16 жыл болуп калды. 3 баласы калды, ооба, гемофилия менен. Эми ушу экинчи балам. Өзүм тамагын кылып, өзүм карайм. Азыр мына 33 жашка кирсе 40 жетейин деп калды. Ушундайга чейин мен ушу баланы өзүм карайм. Иштей албайм. Тамагын вактында кылып берем, эптеп. Ушинтип жашап келатабыз. Эми ушундай биз немелерге бир чара көрүш керек да, жардам бериш керек. Багып аткан ата-энелерге көбүрөөк, жардам бериш керек. Ана мына Өзбекстанда мен апамдар Өзбекстанга көчүп кетти, ошо иниме. Президенттер гемофиликтерге үй бериптир, ошо иниме бир комнаттан үй берди. Ушул оору менен ооруганга үй берген, Булар иштей албайт да, ай сайын продукт менен обеспечить этет экен, помощь. А бизде андай жок. Бизде үй эмес, жер бербейт. Мен канча президент, 3 президент алмашты. Бардым, кагаздарды алып бардым, жылдызга кирдим. Ана болот, мына болот, бардыгы эле жок. Бири алмашып, бири жазган кагаздарым жоголуп кетти. Уже мына билбейм эми Садыр Кожоевичке кирейин десең, алам принимать этпейби билбейм. Эми ушундай бизге да кайрыла турган адамдар бардыр, кичине бир жүрөгү ооруп, неме болгондор. Эми силер эгер жеткире турган болсоңор, ошо Садыр президентибиз Садыр Кожоевичке дагы келип принимать этсин, биздейлерди текширсин. Эң главный мына гемофилиялар текширсин. Келип көрсүн больницага, гематологкачы. Мындай президент болуп келип көрсүн, кандай балдар касакы балдар жатат, кандай азыр нуждающийлер ошо өтө көп биздечи. Ошолорду көрүш керек, ошолорду көрүп жардам бериш керек. Биз эми ошо президентибиз жардам бербесе, анан ким жардам берет? Ойносо оюнга тойбогон Кадыралы дагы бул айыккы стартка 6 айында кабылган. Мансур Акынайым, Ормонов Кадыралдын мамасы болом. Балам сокулукта төрөлгөн. 6 айлыгынан бери ооруйт. Гемофилия ангибитерная деген оору менен. Балам ар 15 күн сайын мурду канап, токтобой. Реанимациядан чыкпай. Көп жол жаттык. Ошойдон сокулуктан жетишпей калганыбызга байланып үйүбүздү сатып баламды берген дарылары жетишпейт.
мүмкүн болсо бизге дары дармек боюнча жардам кылсаңыздар. Кыргызстанда айкыз дартка чалдыккан ар бир жаран жардамга муктаж болуп турган чагы. Мекендештеринин саламаттыгына кайдыгер карабаган кыргыз журтчулугунан жардам сурайбыз.